barınızda şunday, gündür de çoğu turup e, dünyada da, ahirette de baktılu insanlarda Katar'da varsın. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve barakat. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu. құрметті мекендештер қадірлі мұсылман бір туғандар, барыңыздарға жаратқан алла тағаланың тыныштығы саламы мейірімі райымы жана берекесі болсын. жаратқан алла таалам баарыбызга жақсы күндерді жақсы түндөрдү жақсы дос кошуналарды насип қылсын, жаман түндөрдөн жаман күндерден жаман дос кошуналардан баарыбызды сақтасын. баарыбызга пайдалы билим берсін баарыбызга кең ырысқы берсін алла таалам баарыбызга қабыл болгон амал барлық орулардан шыпа берсін Hurmatlı <laughs> tele izleyiciler, müna tefsir Kur'an-ı Kerim'in e, bugün günkü suretil fil'deb, fil suresi bunun kotormosu jana düşün sebepleri, e, okuyalar boyunca inşallah ayıp berəriz. Auzu billahi min eş-şeytanir recim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kayfa faala rabbuka bi ashabil fil? Alam yec'al kaydahum fi tadlil ve ersal aleyhim tayran ababil. тарумихим бихижаратим мин сиджил фажаалахум каасфим маакул садақаллаху алейу азим бұл ә, пил сүресі меккеде түшкен ә, беш аяттан тұрады мейірімді райымды аты менен. баштаймын бірінші аят эмне сен көрбөдүң бү сенин робуң пил ээлерине кылган кандай мамиле кылганын Емне ал алардың айлы амалын адаштырып о, жана аларға топ топ қанатты оларды жүверген, алар ошолордун үстіні бұшқан чопо таштар менен атып турушту ошентип алла аларды чайналган самандай кылып таштады <coughs> бул жерде ә, пил окуясы деп коет пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху алейхи вассаллам төрөлгөн жылы ошол жылы ушул окуя болгон да бул окуяга пайгамбарыбыз мухаммад алейхиссаламдын төрөлгөн жылы болгондугунан бир кандай десек чоң мааниге ээ пайгамбарыбыз мухаммад алейхиссаламдын алдын ала алла таалам бир можизаларды көрсөткөн көптөгөн можизалар пайгамбарыбыз дүйнөгө келэрден мурда дүйнөдө көптөгөн мужизалардын бири ушул мынакей бұны ирхасаат деп коет экен деп дебей ұшыл пайгамбарчылыктан алдын айтылған ушулар нерселерден кирет да мұқаддима деп қойады алдына башаны ала берген мұжизалардың қатарында деп Өзі ибни касир рахматулла Алей айтат еменде ұшыл бадыша ал екен экен химяр деген бадыша бар экен ошол мушрик болуп ал акыры ошол убактагы христиандар алар инжилге амал кылып ә, бир кудайга ишенгендерди өтө чоң зулумдук кылып көптөгөн ушундай азап чектирген экен да ошолордун арасынан баягындай окоп каздырып от коюп бир айтат бир жыйырма миңдей кишини ошол жака өрттөгөн деп келет асхаулу деп келет мынакей буруч сүрөсүндө дагы кыскасы ушундай жаман неме кыла берип анан Бұл жақтағы адамдар арызданып ә, баргандан кейін, ал ә, абраха менен арбат деген екі командирди ошо жөнөтөт экен да кайсар деп шам мамлекетиндеги ә, ошол убактагы бадышага жөнөтүп ә, барган экен катар аркылуу мына бизге ушундай йеменде зулумдук болуп атат эмне кылабыз кандай кылабыз дегенде анан ал болсо ошол кайсар шам мамлекетинде хабашадан қатты алып туруп ал жерге ошо жөнөткөн экен ушу өч алып берле деп эки чоң ошо амир командирди бирөөсү Арбат, экинчиси абраха деп булар анан ал жерге барып туруп йеменге кол салышат дагы Өзі жеңет ал жерде бадыша химьярдын зумнавас деген болған экен ал качып кетип дарияға барып чөгүп өлөт екен ушентип арбат менен абраха арқылу еменге ошол хабаша ә, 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 Эфиопияның қолына келіп қалады екен Кейін арбат мен абраханың ортосында дау соғыш болып, қысқасы арбат ал өлөт экен абраха ошол жерде үстөмдүк болып, ошол хабаша Эфиопияның наджаши деген ошол падышасынын тарабынан ошо йеменге өкүмдар болуп губернатор болуп калат экен абраха деген киши ошол абраха ошол жерде йеменде жашап атып өтө чоң чиркөө курат экен ал чиркөөнү дагы жөнөкөй эмес өтө бийик жогору жактан карасаңыз алдыдагы адамдар көрүнбөй кала турган деңгээлде бийик чиркөө салат алтын күмүш жасалгалары менен салат болгондо дагы андай чиркөө дүйнйөдө болбойт бунун максаты йеменде ошол арабтар жашайт да бутпарастар болгон эми алар ушул ажылыкка меккеге барышат эле ошол меккеге йеменге барбай йемендеги ошол бут параст ошо арабтар меккеге барып таваф кылбай ажылык кылбай эле ушул жерде чиркөөгө сыйынсын деп ушул максатта жасаган анан бул кандай болбосун ошол чиркөөнү өтө бийик аябай жакшы кылгандан кийин бардығына жар e, салат эми силер каабага ажылыкка барбагыла ушул чиркөөгө келип ибадат кылгыла деп бирок арабтарда бут барастык болсо дагы кээ бирлери ибрахим пайгамбардын динине бекем болуп каабанын улуулугу байтулланын улуулугу жүрөгүндө болгондуктан мухаббаты жүрөгүндө болгондуктан ал жердеги ошол араб уруулары аднан кахтан курайш булар аябай ачууланып Біз андай кылбайбыз деп қысқасы ұшыл ұрылардың бирөөсүнөн бирөөсү бірөзі ошол емеге барып тұрып, бұлғап коет да қысқасы айтқанда ошол чиркөөгө барып туруп жаман нәрселерді жасап қойды булгап мындай эм заара кылып дегендейчи ал ашусы келіп, анан кейін, Абраха қавар жеткеннен кейін, анан айтады, бұл античет, мен каабаны талқалаймын дейді байтуллону талкалаймын дейді алязубилля кыш ар бир таштарын талкалап жок деп абраха таярдығын көре бастайды абраха ошол падыша йемендин падышасы анан кийин бул ошол наджашиден уруксат алат анткени эфиопияга карайт эле ошол убакта а наджаши падыша ал христиан динде болчу андан ошо пил сурайт да анан ал болсо пилди жөнөтөт пилдин ошо эң чоң пил махмуд деген пилди жөнөтөт ал менен биргеликте дагы айтат бир топ аа келет ал өтө чоң пил болгон экен дагы сегиз пилди кошо жөнөтөт экен эмне үчүн жөнөтүп атат бул пилдер өзүңүздөр билесиздер да күчтүү болот экен дагы ошо каабада устундар бар ошолордун жулуп талкалаганга адамдын күчү жетпейт ошон үчүн бузуп талкалаганга чоң пилдерди жөнөтөт да чоң пилдерди жөнөтөт андан кийин анан бул болсо ошого минип барабыз деп макул деп бул жактан каабанын устундарын Ә, темір менен бышык жынжыр менен байлангандардын баардыгын талкалайбыз деп ал мақсаты ушундай болот Қысқасы еменден даярдық көріп пилдерді әскерлердің баардыгын даярдап көріп кабаны бұзғанға әрекет қылып ниеттеніп калышат ошол қавар арабтарға жетет анан арабтарда қандай болбосун каабанын мухаббаты жүрегінде бар дағы біз андай бола турган болсо согушабыз буга булар менен согуш деп бардығы булар да даярдык көрөт кандай кыскасы согушка келгенде эми алла таалам ушул өзүнүн кудуретин көрсөтмөк экен арабтардын уруулары алардан жеңиле баштайт алардан жеңиле баштайт дагы кыскасы ага абрахага эч ким туруштук бере албайт баардыгы келип келип акыры андан кийин таиф деген шаар бар меккеден сексен километр таиф деп ошол жерге келип калат ошол жерге жакын келгенден кийин кабул банусакиф деген уру бар аларга айтат мынакей кааласаңар мына силер бизге кошулгула болбосо силер бактысыз боласыңар жеңілесіңер деп анан ошо бану сакиевтер алла алар аракет кылат да мейли биз сизге ушундай жол көрсөтөлү жардам берейли бирок бизге тийбегиле деп кыскасы алар дагы колун көтөрөт да ушинтип анан ал жерге барганда мака магмас деген жер бар экен ал ошол жерде курайыштын ушу төөлөрү ошол жерде жүргөн экен а бул абраханын аскерлери баардык төөлөрүн алып алат ал төөлөрдүн арасында пайгамбарбыз мухаммад алейхисаламдын чоң атасы абдулмутталип анын да төөлөрү болот эки жүздөй төөсү башкалардыкы дагы ушундай кийин анан ошо каабадагы ошо курайиш уруулар баардыгы угуп эми эмне кылабыз таифка келип калыптыр бул абраха өзүнүн аскерлери менен жакында келип туруп каабаны талкалайт деген дейт да каабаны талкалайт деп ошол убакта ханата деген кишини жиберишет элчи барып туруп курайишке барып сүйлөшүп кел жакшынакай болсун биздин максатыбыз элге тийбейбиз каабаны талкалайбыз болду кайра кайтабыз эгерде каршылык кыла турган болсоңор анда силерди кошо талкалайбыз деп анан буну жиберет ал жерге барганда эми ә, пайгамбарыбыздын чоң атасы абдулмутталип ошол короиштин ушул эң ә, бир кандай десем улуу адамы болгон да улуу адамы болгон э ак сакалы болгон чечкиндүү сөзү өтүмдүү анан барат анан кийин ага айтат мынакей биз келдик деп мен ә, дейді бұл абраха біз келдік мына бі, абраха менен ушу ә, мени жөнөттү дейт қандай дейсіңер дегенде ә, абдулмуталиб айтады біз абрахам менен согушууга ниетибиз деле жок ә, себеп деген аға біз күчүбүз деле жетпейт албетте біз айтабыз бұл үй алла тағаланың үйі. ибрахим пайғамбар құрған үй ошондуктан алла таала буну өзү эле сактайт эгерде ә, силер ошо алла менен согушканды кааласаңар анда макул согушуп so көргүлө көрөсүңөр кандай мамилени деп ханата кыскасы айтканда абдул мутталипке сіз сиз жүрүңүз менен мене, мен сізді абрахаға алып барып жолуктурайын дейт анан мақул деп абрахаға барат барғанда абраха ошо өзінің тақ жасап алып отырған екен ал жерден түшет себеп дегенде сүрлі, болғанда, келіп, абдул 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 бұл дағы аябай сүрлі нурлуу киши болған да келіп анан абдул мутталиптен анан кийин ушу кейін кийин анан абдул мутталиптен бул котормочусун алып келет котормочусу беріп, қысқасы айтқанда абдул абдумутталив айтады мен ушунчалык зарылчылыгым бар менің 200 жүз төөмдү кайтарып дейді. ал абраха таң калат э ушул каабага ортомшылық қылып каабаны бузбагыла деп айта окшойт деп күтіп отырсам ушундай улуу ушу жүзүнөн көріп салабаттуу киши экенин күтүп отурсам бул эки жүз суроону сурайт сұр ә, төбөнү сурайт го деп таң калат да андай болсо анан айтат мен бул 200 жүз төөгө ээлик қыламын бунун ээси менмин ал эми каабанын ээси мен эмесмин анын ээси алла таала аны алла таала өзү аны сактап алат ошондуктан мен ага эме кылган жокмун дейт да ага ортомчулук кылган жокмун дейт себептен дегенде ортомчулук кылганда деле күчү жетмек эмес ошон үчүн экинчиден алар ишенет эле жараткан алла таала өзүнүн үйү өзү аны сактап алат деп кыскасы анан кийин абраха абдул мутталиптин баягы эки жүз қайтарып кайтарып берет кайтарып бергенден кийин байтуллаа келип туруп дарбазасын кармап анан абдул мутталип дуба кылат я алла мына өзүң көрүп атасаң кураиштын дагы чоң адамдары болот жамааты болот баардыгы дуба кылат дагы анан кийин тоолорго булар качып кетишет себеп дегенде алар билет эле азыр абраха кол салат андан кийин алланын азабы түшөт экенин булар анык булар билишет эле ошондуктан булар тоого таркап баардык жака качып кетишет кийин алар не кылат ошол жерден кейін абраха болса өзүн төөлөрүн менен аскерлерин кеттик деп жөнө дегенде бұлар нуфал хабиб дегенде жолдо кармап алган экен олар жол көрсөтүп берсин депчи ал ошол төөнүн кулагын кармап туруп айтат жерден келсең ошол жака кетип кал Анткені бұл баладул амин алла тааланын ошол сақтаған ә, аман шаары болып айтылынат бұны жөн кое бербейт дейт айтқанда айтканда ошол жерде төө отырып алат бас десе баспайт төөлөрү төө деймда пилдери ошол кабага карай эч жака баспайт а башка үч тарапка карай турган болсо басат аркага кайта турган болсо басат оң жака сол жака басат бирок алдыга каабага карай бас десе эч эле баспайт анан ошо пилдерди мурдунан тартып сабаса дагы тепкилесе дагы эч качан ордунан жылбай коет да Ә, бул емі алла тааланың карасаңыз кудурети қандай ошол пилдердің қорқып тұрғаны. Каба қарай баса албаганы ошолордун алла таалам кандай өзүнүн кудуретин көрсөттү бул биринчи тараптан экинчи тараптан ошол учурда ошол учурда мынаал деңиз тараптан деңиз тараптан топ топ ушу чымчыктар келет абабил дегени бул топ топ деген абабил өзү бир чымчыктын аты эмес топ топ чымчыктар келет ал ушул мынал көгүчкөндөн көбүчкөндөн бир аз кичинерээк чымчыктар экен ага чейин мындай чымчыктар ааламда пайда болгон эмес экен ошол чымчыктардын тумшугунда жана эки бутунда атайы ушул таштар болот ал таштар жөнөкөй таштар эмес ото таштарды ыргытканда башынан кирип төбөсүнөн кирип бутунан чыгып кетет канча деген аскерлер ошол жерде кыйрайт канча деген ошо пилдер ошол жердеги кыйрайт буларды алла субханаху ва аларды жөнөтөт ал бир ушу таң калыштуу немесинен эмелери қызыл болған дейт анан e, таштарды алып келіп тұрып бұлар ошол жерден узактан анан бұға буга таштаганда эле алланын азабы келет качышат тияка биякка алла таала азабын көрсөтүш үшін абраханы ошол әлі жоқ қылып кылып өлтүрбөйт аны ошо чирий бастайды денесі чирип ақырын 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 санаа деген емендин жағына келгенде барлық денесі чирип сасып кетеді ушундай болып анын акыбети болады алла тааланын үйіне қолсалам салам деген Абраха падышанын ақыбеті ошол пил ээлери ә, менен пилди минген адамдар менен чогуу мына ушундай талкаланат кийин ошо махмуд деген ә, пил бар эмеспи чоң пил ал калат дагы ошо ошон менен биргеликте эки пилчи дагы меккеде калып кетет ал экөөнүн көзү көр болот дагы паралич болып калат кийин меккедеги ә, кишилер хадиш айша розиаллаху анха энебиздин эжеси асма ал айтат ошол эки кишини ошо пилчилер да келгенде мен көргөнмүн дейт ал экөө тең көздөрү көр паралич болуп тилемчилик кылып жүргөнүн дейт мына урматтуу мусулман бир тууган бул алла таалам ушундай өзүнүн үйүн сактап келген кыямат күнгө чейин дагы сактайт кимдин жаман ниети боло турган болсо анын акыбети ушул абрахамдын акыбетиндей болот мына ушундан улам мына ошо ушул сүрө фил деп ушул түшкөн туугандар көрбөйсүзбү эми алла таалам айтып атат эй сага маалым эмеспи эй мухаммад пил ээлерине сенин робуң кандай мамиле кылган дейт ошо алла таалам ушундай айтыып атат буну бунун мааниси ушул суроо бергенден максат ушул окуя жөнөкөй окуя эмес өтө бир улуу окуя болгон тарыхый окуя болгон коркунучтуу окуяга алла таалам эскертүү берип айтып атат да көрдүңбү сен ошол пил ээлерине робон қандай қылған дейді жана алардың айла амалдарын қылып қойған жоқ жокпу дейді алардын айла амалдары ошол чиркөөгө сыйынсын деп каабаны бузабыз деп атты эле бирок алла таала аларды башкача кылып койду жанаке ушул жердеги айтып аткан эми аларга ошо канаттууларды жиберип баардыгын таштаттырып ошолордун үстүнө бышкан чопа таштар менен ал октон дагы жаман экен да алардын баардыгын тешип өлтүргөн да ошентип аларды алла таала чайналган самандай кылып таштады дейт эми саман өзү билесиз кандай жумшак эле болот ал эми чайналгандан кийин кандай болуп калат баардык адамдар кудду ошол ә, пилдери менен кошо чайналгандай болуп калган да мынакей урматтуу мусулман бир тууган бул жерде алланын өкүмүн ушундай урматсыздык кылып алланын үйүнө урматсыздык кылган ниет кылган адамдардын акыбети ушундай болгон ошондуктан ушундан биз дайыма пикирсиз калбашыбыз керек Ә, дүнйөдө эле азап келди эгерде ә, дүнөдө азап келмесе ал акыретте азап келэри ал анык эле турган кеп деп айтсак болот да ә, кыскасы мына асхаби фил ушул ә, пил ээлеринин таң калыштуу окуясы арабтардын жүрөктөрүнө ушундай келип оо бул курайш уруусу жөнөкөй уруу эмес экен ә, бул дегени деп алардын жүрөгү Бұларды кудай сактайт буларды дайыма кудай колдойт мынакей менмин деген абраханы әскерлерін ошол пилдерін кошуп қандай алла тааланын ғайыптан келген әскерлері талқалап кетті деп Алардың жүрегінде ушундай жүрөктөрүндө қалған эле ал эми меккеде болсо өзүңүздөр билесиздер ал жерде дыйканчылык дагы болбойт эле эч нерсе өспөйт эле ошондуктан булар соодага чыгат эле йеменге чыгат эле ысык ал жак ысык эле да суукта аяка барышат эле ал эми бияка шам мамлекетине барат эле шам мамлекети суугураак эле ал жакта ысык да барат эле ошон үчүн лииляфи куроишти дагы ушул эмеге курайышка көндүрүү булардын кышкы жана жай қы сапарларына Алла Субханаху ва Тааля кейінгі сүрелерде айтады: "Лила фи Курайш ила фи рихлата шитаи ва сайф, фалиъбуду Рабб хазал байт аллази атаамаху мин жу ва аманаху мин хауф" деп Ушу Ошо Курайшты Курайшты урусун, аларды көндүрүүсү үчүн қаяққа алар сапарға татады қышында және жайында ошондықтан алар ибадат қылсын ошол байтулла ошол кабаның есіне робысына ал болсо аларды тамақ берді аларга алардың ачкачылыгынан жана аманчылык берди коркуудан депчи мынакей урматтуу бір бир туугандар ушуга кээ бир аалымдарыбыз айтат бул кайфа экөө мындай бир эле сүрөө болгон дейт кээ бирлери болсо жоқ деп азр усман келгенде ортосуна бисмилля бұл екі эки сүрөө көпчүлүк аалымдарыбыз бұны екі сүрөө катары албетте бири бири менен өтө тыгыз ошондуктан муфасириндер айтқан, бұл екі бөлік сүрі деп эми бұл жердегі айтып аткан маселе бұл құрайшты алла тағала ұшында өз таңдаған екен, алла таалам пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам айтканда мынаушу курайыштан алла таалам ушу тандап бану хашимді таңдады, бану хашимден мени таңдады деген ұшы хадистер келет ал эми исмаил пайгамбардан анан канана андан кийин кананадан курайш курайштан бану хашим бану хашимден мени ja, тандады деп кандай болбосун ушул жерде курайыш өзүнө кандай ә, десем мындай ә, алла таалам бир абийир берди буларга ушундай булардын урматын көтөрүп койду да баардык араб уруулары курайышты ушу урматтайт эле анткени ал убакта сапар кылганда коркунуч эле ар кандай тоскоолдуктар өлтүрүүлөр кол салуулар қарақшылар болот эле бирок ошодан кейін бұлар осы ошо емен мен шам мемлекетке сапар қылғанда дагы жолдан мындай қорқыныштар қолсалар салуулар болбойт эле анткени булардын баардыгынын бар эле анан ошол асхаби фил мынакей пил окуялары бардыгына болгондон кейін ушул көздөрүнө көздөрү менен кейін кийин буга урмат сый көрсөтүшөт эле да болбосо ибрахим халилулла меккеге дуа қылған эле алла таалам баардык дүйнөдөгү мөмө жемиштерди ушул жака тартып алып келип койгон тууралуучу кандай болбосун урматтуу мусулман бир тууган мына негизи эми ушундай алла таалам өзүнүн көздөрүнө көрсөткөндөн кийин кудуретин белгилерин эми ушул роб ушул байтулланын робына ибадат қылсын деп алла таала ұшыға келип Бұл бул алла нематтарын неэматтарын айткандан кийин эми шүгүр кылуу құрайышқа өзгөчө хитап қылып, өзгөчө қайрылып жолдомо берип атат да эми ибадат қылсын. алла таалам кандай аларга жакшылыктарды кылды алар ачка эле курсактарын тойгозду алар коркот эле аманчылык берди а айтат ә, кимде ким ушул аяткатын өкүмүнө ылайыктуу алла таалага ибадат кылса алла таалам дүниеде дағы дагы аманчылык ә, жана коопсуздугун дайындап коет акиретте дагы деген да көптөгөн аалымдарыбыз айтат кимде ким бір бир кайгы учурунда коркуу учурунда лиляфи кураишти окуп жүрсө тажрыйбадан өткөн алла таалам аларды сактап келген дейт да ошон үчүн аларга эми шүгүрсүздүк кылбай алла тааламга шүгүр кылып мынакей алла таалам алардын коркуп аткан кыжаалатчылыгынан дагы аларга аманчылык берип койду абул хасан қызвини айтат кимде ким душмандан корксо же кандай бир кайгыдан корксо ал ли иляфи кура ишти окуп жүрсө сөзсүз алла таалага аманчылык берет экен бул тажрыйбадан өткөн деп айтылынат да ушул душмандан корккондо кайгыдан корккондо банкрот ачарчылыктан корккон адам э ли илляфи кураишти окуп жүрсө кудай кааласа алла таала ага аманчылык берет дейт бул тажрыйбадан өткөн урматтуу мусулман бир туугандар мынакей фил сүресі менен құрайш сүресінің қысқа котормосу жана бұлардың ұшыл түші оқиясы ойынша, сіздерге айтып бердік жаратқан алла таалам өзүнүн байтуллоосун дайыма урматтап байтуллого қарап жаратқан алла тағалаға сыйынганга жаратқан алла таалам өзі бізге баарыбызга жардам берсін ал эми азыр суроолорго өтөйүн суроолорго берейін. Мені неберем медреседе окуйт бактарымдын жана егіндерімдің үшүрүн медреседе оқып жатқан небереме берсем болобу болот болот де аялы менің күйесі бірі-бірі менен талашпай жақшы жашап жатса анын аялды қайын журту жаман көрсі, эмне қылыш керек азыркы күндө эң керектүүсү сабырдуулук менен кечиримдүүлүк пайгамбарыбыз мухаммад алейхисаламдан дағы сұрағанда пайгамбарыбыз өмірінің аяғындағы ушул мал иман ыймандуулук не дегенде сабырдуулук жана кешірімділік деген мен айтар елем сабырдылық қылып эле әрбір сөзді сөздү укпай эле кызмат кылып жакшынакай аларга қолынан келген қызматын белегін берип жана жана кечиримдүү эле жашап кете бериш керек кудай бардығы баардыгы жеңиш алдыда эмне үчүн шам намаздан кийин курани карим тилават кылынбайт жоқ шам намаздан кейін куран оқысаңыз болады пайгамбарыбыз мухаммад алейхи салам ихлас сүрөсүн үч жолу фалак сүрөсүн үч жолу нас сүрөсүн 3 жолу жеке жеке эле жалпы баардыгы бирөө куран окуп баардыгы уга тұрған ал зарыл емес әрбір бир адам құран окуш керек пайгамбарыбыздын сүннеті бойынша бағымдат мен шам намаздан кийин ихлас фалах асты үчтөн ал эми пешим асыр куптандан кейін бир иреттен оқу айтылынады кызым банктың кассасында иштейт адалбы бұл жумушу дейт Бұл өтө татаал суроо емі бұл банктың кассасындагы іштеп аткан мисалы сүт эмне деп процентке берген сүткорлу кредит қол коюп берген кассалар э булжбирок бұл жерден эми деп екі нерсени айтып кетсек болот да переводтор бар бұл адал процентке берілгендері бұл адал эмес да ошон үчүн мынал жердеги эми этияттык үчүн башка жумушу болсо башка жумушка өткөнү жакшы же болбосо ошол эгерде ә, кассада иштеп аткан болсо процент бере турган ошол нерсесинде эмес ә, балким ошу которуу ошолордун кассасында иштесе же болбосо башка отделинде иштесе жакшы болмок да мен бойдок кезимде көп күнөө кылып көп кызды илаттым азыр намаз окусам ошол каталарым кечирилеби мындай егерде құдай сақтасын зына болған болсо тооба қылыңыз истихфар қылыңыз алладан кечирим сураңыз ушу ә, ойдан құда қаласа кайра қайтпаса иншала алла кечирет иншалла намаз оқып. эгерде ұрған болсо бір нәрсесін алып алған болсаңыз ошол болса, қыздардан анда ошол қыздардан кешірім сұрағанға тура келет қайтып қайтарып бергенге тура келет кофе адалбы адал Ада мен бүгіннен баштап жыйырма тогузунчу августка чейин орозо кармасам болобу болот мухаррам айында орозо улуу анткени бул алла тааланын ошол мухаррам айы бул кандай десем ыйык айлардын бири болуп эсептелинет да анан кудай кааласа мына бүгүн үчү он күн бир жумадан кийин буюрса кийинки алтынчы күнү болуп калат ал мухаррам ай ашура деп коет онунчу мухаррам ал өтө фазилеттүү пайгамбарыбыз да орозо кармаган айткан кийинки жылы тирүү болсом бир күн кошуп кармайт элем дейт тогузу ону же ону он бир кылыпчы атам аракка берилип кетти такыр айтып токтото албай койдук табыттарга барып таыптарга барып дуба менен аракты токтотрса болобу жок өзүн окутуш керек табыптар узакта туруп алып эле дуба менен токтото албайт аны эч кандай эле өзүн окутуу керек окутуп жана чөйрөсүн өзгөртсүн чөйрөсүн өзгөртсө мына мечитке алып барып алып, алып келип тургула даават баштаып калса дааватка чыгаргыла ошентип аракет кылгыла жана догдур жактан дагы дарыларды карагыла менин кызым каза болуп калган түшүмө такыр кирбейт себеби эмнеде бул зарыл эмес урматтуу эне кудай кааласа сиз иншала акшо дуба кыла бериңиз түшкө кирүүсү деле түштөн күткөнү деле зарыл эмес сиз анын, анын анын атынан жакшы иштерди кыла бериңиз куран окуп дуба кылып зикир чалып садака жарыя деп коет бирөөгө садака берип дегендей колуңузда мүмкүнчүлүк болсо бейбечараларга садака берип ошонун сообун кызыңызга багыштай бериңиз кудай кааласа бул улуу сооп болуп эсептелет биз көп жылдан бери балалуу болбой боло албай жатабыз таыптарга көрүнүп же болбосо мазарларга сыйынсак күнөө болобу ошого ишенсе болобу болбойт туугандар бул алла таала берет перзентти медицина жактан дагы карагыла экөөңүздөр тең қажет намаз оқып ал такбалыкты ыктыяр қылып алла тааладан көп көп сурагыла барған барган мазарларга сыйынса баы болбойт ширк болып қалады чоң күнә болады перзентти алладан башқа эч ким бере албайт тахаджуд намазы тууралуу кененирээк айтып бериңизчи пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам айткан фарз намаздардан кейін эң абзел намаз түн ортосунда окулган намаз Мында айтканда тахаджуд намазы тахажуд намазын пайгамбарыбыз мухаммад алейхи еш эч емес бір жылдай сахабалар дагы пайгамбарыбыз дагы милдеттүү оқып тұрған турган беш убак намазга Кейін кийин анан кийин ә, сахабалардын мойнунан ә, мындайча фарыздығы парыздыгы ә, мансух болуп жарақсызға шығып азыр нафил болуп калган пайгамбарыбыз мухаммад алейхиссалам өмүрүнүн аягына чейин ә, дагы ушу дайыма оқып жүргөн тахажуд намазы баардык салихийндердин бұлар белгісі өзгөчө алла тағала дуа кабыл ала турган учур төрт рекеттен он эки рекетке чейин окусаңыз мен намаз оқып жатқанда ойларым чачырап башка нерселерди ойлой берем намаз окуп жатып кээде өткөн кезди эстеп ыйлап да салам даарат бузулбайбы даарат бузулбайт даарат бузулбайт намаздын ичинде бир гана учурда даарат бузулат өзгөчөсү ал каткырып күлсө каткырып күлгөндө даарат бузулат а так мынал ыйлаганда көз жаш чыкканда эстегенде будан ә, намаз эми даарат да бузулбайт намаз сол қолымды қоқыстатып алдым оң қол менен дарат алса болу, бір бир колдоп эле боло сол қолыңыз ә, бұл үзір болуп қалды. э ә, ооруп құда қаласа кааласа жакшы болгонго чейин жакшы болгонго чейин э ә, Сіз ошол оң қолыңыз менен дарат ала болады. болот басқа бір қолдап колдоп делеи истихбар намазын оқу тәртібін айтып бериңизчи бир елі жолы оқыса жетиштүүбү же қанша күн же жол оқыш керек пе истихбар дегенді білмедім Истихара деген бар Истихара деген болуш керек ойымша Истихара намазы бұл алла тааладан жақсылық талап ә, тілек қылу деген намаз болып есептеледі пайғамбарымыз мухаммад алейхисалам сахабаларға ошол ә, фатиха нам, сүресін қандай үйретсе истихара намазын да ошондой үйрөтөт эле дайыма истихара намазды. эки жакшы иштен биринсин тандай албай калсаңыз ошондо окулат да бирөө күнөө бир жакшы иш ал жерде истихара окулбайт бирөө арам бирөө адал истихара окулбайт экөө тең адал иш бирок кайсынысын кылсам деп атасыз мисалы сода сатықты, мал менен соода сатык кылсамбы же дыйканчылык кылсамбы деген экөө адал иш бирок кайсы ушул үшіл учурларда үшіл мисалы истихара ушундай учурларда истихараны күндүзү кечинде деле окуй берсеңиз болот негизи ушу эки рекет намаз окуп анын дубасы бар китептерде жазылган дубасын окуйсуз ошо дуасын окуп андан кийин ә, алла тааладан дуа кыла бересиз бунун берекеси сиздин диниңизде дүнүйөңүздө акыретиңизде зыян боло турган нерсеге иншаалла учурабайсыз истихаранын берекеси ушундай улуу и сизге ошол кайсы зыян нерсе болсо алла таалам аны насип кылбайт экинчисин ә, буйруп коет ата энем ә, кичинемде эле мени таштап кеткен атам арак ичип келип тынчымды ала берет аны менен қатышыпай қойсам болобу Емі арақ ішкен киши менен андай мамиле кылбай керек со кезинде бірақ арақ ішкен мезгілде болмайды арақ ішкен мезгілде ичкен мезгилде чогуу отурбагыла чогуу болбогула себеп эми арак ичкенден кийин ал ал акыл кеткенден кийин шайтан минип алат ар кандай жаман сөздерді айтат кудай сактасын жаман иштерге барат yeah. психологдун кеңешин угуп алардын айтқандарын жазап же дүйнөдөгү ийгиликтүү адамдардын акылдарын угуп жашообузда колдонсок ширк болуп эсептелбейби Психологтардың аффирмация деген көз карашын кандай e, ниетке жараша амалго дейт айта берсек болобу дейт болот бул мурда деле ушундай бир суроо келген ол эле эсимде азыр болсо мен сиздерге жооп берген элем жакшы пайдалуу ә, нерсесин биз колдоно берсек болот алардыкын мисалы карап турап бирок эң ә, акылдуу эң мен, мен, мен деген психолог бул пайгамбарыбыз мухаммад андан өткөн ақылды андан өткөн психолог андан өткөн мээримдүү инсан болған емес болбойт тағы да ошондуктан пайгамбарыбыз мухаммад алейхиссаламдын эле жол көрсөтмөлөрүн карасак кудай кааласа ийгиликке жетебиз албетте дүнүйө иштеринде пайгамбарыбыз деле айткан мен деле силерге окшош инсанмын э силер эми карап туруп мисалы дыйканчылыгыңарда соода тармагыңарда ошо дүнйө тажрыйбасына карап алып кете бергиле деген да мен азыркы учурда москвада иштеп жатам беш убак намаз окуйм москвада намаз убактысын бир айдыкын бир көрсөтүп коет ә, шам намазын окуйм деген күн бата электей болот бирок намаз убактысы кирген болот ошону кандай кылса болот мындай москвадагы жана россиядагы ошол жердеги биздеги иштеп жаткан мусулман бир тууган мигранттарыбыз э ә? алар ошо москвада москванын беш убакт намазы муфтияты бар ошо кандай болсо ошого жараша мамиле кылсын ал жактагыларга мындайча айтканда не деп айтабыз муфтияттын өзі фатвасы чыгып турат алардын муфтияты ал жерде туруп кыргызстанга салыштырбаңыздар ә, себеп москвадагы шарияттагы бізде фатфалардағы, дагы ә, чөйрөгө жараша уақытқа жараша шаарга жараша ар бир мамлекеттин жараша өзгөрүп турат ошон үчүн ал жакта карап туруп эме кыласыздар намазды ал жакта карап туруп окуйсуздар напсини қантип сындырыш керек адамдын эми напсиси адамдын душманы эми бұл дайыма өзі инна су дайыма напс жамандыққа буюруп тұрады жамандыққа буюруп тұрады напсти сындыра нәрсе турган нерсе пайгамбарыбыз мухаммад яғни салам айткан мындайча айтқанда сілер сілер ә, напсиңердин каалоосун ошу сындыра турган нерсени көп эстегиле де деген ал өлүм деген да де? адам баласы өлүмдү эстесе напсиси сынып напсинин үстөмдүүлүгү азайып күчтүүлүгү алсырап кичине баш ийе баштайт да себеп дегенде ушул баардык текеберликке көрө албастыкка арамга зулумдукка зордук зомбулукка ушунун баардыгына түрткү берген напс болуп эсептелет да де. а бунун баардыгын сындырган мынакей ушул өлүмдү эстөө болуп эсептелинет напсти ушо сындырганга өлүмдү эстеп ә, турса адам баласы кудай кааласа напсиси дагы ә, сынып турат көпчүлүк менен маркумга куран окуганда жалаң гана аял кишилер болсо аялдардын бирөөсү куран окуса купуя окуйбу же үнүн чыгарып окуганы жакшыраакпы дейт ә эми аял кишилер өздөрү боло турган болсо үнүн чыгарып окуса боло берет ыктыярдуу ыктыярдуу ә. махрамды эми аял эми баардыгы да болгондон кийин үнүн чыгарып окуса деле боло берет ага эч кандай шариятта тыюу жок мен ә. москвадан жазып аттым ад эле аялым мени менен төрт айдан бери жашабай качып жүрөт биз быйылкы жыл менен 13 үч жыл жашаган болобуз ошону кандай түшүнсөм болот жашагың келбесе жолугалык жолугайлы кечирим сурап туруп талагымды берейин башыңды бошотойюн десем жок мага талагың түшкөн уже мен сага үч талак бергем деп дейт аялым ошону түшүндүрүп берсеңиздер болобу мындай урматтуу туугандар талакты берген бул эркектерге берилген да бул аялдар талак бербейт аялдар талак бербейт аялдар талак алат бирок кудай сактасын талак алла тааланын алдында ең жаман көрілген нерсе болып есептелінеді. адал болгону менен алла тааланын деп пайғамбарымыздан рыаят келеді ошо адал нәрселердің ең ошол алла тааланын ачуусун келтирген жинин келтірген нәрсе бұл талақ болып эсептелинет екен туугандар ошондуктан мына сиздер эми аракет кылыңыздар жакшынакай бир жашаганга кайра келишкенге бир чечим кабыл алганда шашылбаганга дуба кылып өзүңүздөн кетсе кечирим сурап өзгөчө ортодо бала болуп калгандан кийин ошол баланын урматына дагы баш кошуп кайра жашаганга аракет кылыш керек анан таптакыр эле болбой атса анан эмне кыласыңар анда башын бошотконго ал зарыл эмес аны чакырып анан айтып узактан деле айтып койгон болсо талак түшө берет талакты жазып қойса да түшө береді айтып қойса түшө береді ал аялдың ұққаның қажеті деле жок үйде тұрып деле айтып қойса түшө береді алшы. Біз кошуналар менен черный касса ойнаймыз. Алтынға шегеріп, алтындың басы менен он миңдей ақша болот ушул алған ақшадан садака берилеби эми өзү бірінші черный касса биздин шариятыбыздагы жоқ эле нәрсе бұл кейбір адамда болып калат кейбір адамда болбой калат кейбір адамда қысқасы айтқанда мындай учурда жоқ болып калат ошон үчүн буну милдеттендирбеш керек да мисалы он миң сом деп бирөө он миң сом таппай калат ага ыңгайсыз абалда калып калбасын ошондуктан ушул нерселерден ә, шариятыбыз буга мындай туура жол бербейт черный кассага эгерде бирок топтолуп иштеп аткан болсо ал акчадан садака бере бересиздер садаканын жолу ачык садаканын жолу кең ким канча берсе кимге берсе боло берет албетте садаканы ушу пайгамбарыбыздын уруусуна гана аларга болбойт андан башка бадышагабы ата эне бала чакага кимге болсо дагы садака бериле берет садака бул нафилдин өкүмү берген сайын кудай кааласа сооп бериле берет а кыямат күнү болсо адам баласы өзүнүн садака бергенине жараша өзү көлөкөдө болот жана садака берип жүргөн адам дайыма билииңиздер алла тааланын коргонунда болот жаман өлүмдөн сактанат садака рабдул баа бәлелерді қайтарады деген көптөгөн ушундай пайдалары бар фазилеттері бар намазды намазда аттахиятка отырғанда сол көкүрөгүбүздү карайбызбы же оң сөмейін қарап карап Атта аттахиятта отырғанда туғандар өзі алдыбызды қарайбыз жөн эле мындай кээ бирлер мойнунушу жүрөгүн карайт көкүрөгүн карайт кээ болсо ошо сөмөйүн карап жок өзі намазды аттахиятта окуп аткан аттахият окуп баланы колу алдыңызга аласыз ғой ушундай эле алдыңызды карап эле окуясыз оқисыз анан кейін аттахияттагы ташахудту оқып атканда ашхаду алла иллаха иллаалла дегенде мына сахабаларда да риаяттар бар вот ошол ля иляха дегенде қолды көтеріп сөөмөйдү ил деп жүргенде ошондо сөөмөйдү каралат аға чейин жөн эле өзүнүн эмесин ал кол алдынла да пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаллам хадиси бар мусабаба ишара деп коет бул шайтанды шайтанды кылыч менен чапкандан дагы катуу тиет деген да ушул ашаду ля илаха иллал биз ханафий мазхабта ла иллаха дегенде көтөрүлүп илада түшүрөт да битер намазынын үчүнчү рекетинде ихлас сүрөсүнөн кийин рүкүгө барып алсак акырында жаңылуу саждасын кылабызбы же башынан окуйбузбу сүрөсүнөн кийин рүкүгө демек фитр намазында сиз ушул ихлас сүрөсүнөн кийин аллаху акбар деп кулак кагып дубай кунут окушуңуз керек эле окубастан туруп рүкүгө барып алдыңыз э рүкүгө барып алдыңыз эми тартип мындай рүкүгө барып алгандан кийин эстедиңизби рүкүдөн турасыз дагы рүкүдөн туруп туруп ошону кайра окуйсуз дубай кунутту адам адамдар ушул маселеге көңіл бурбайт туруп эстеп қал, калсаңыз рүкүдө анда туруп лиман хамида дегеннен кейін дуа куут оқып анан саждага барасыз бирок аяғында жаңылыш саждасын оқып біткеннен кейін бүткөндөн кийин оң жаққа салам бересіз дагы екі жолу екі рет сажда кылып туруп кайрадан аттахият салауат дуа қылып екі жаққа салам беріп шығасыз анткени кунут дуасын оқу бұл бізден ханафи мазхабта важип болуп эсептелинет кол көтөрүү бул сүннөт болуп эсептелинет да кунутту окуш керек эле кунут окубагандын себебинен важип тарки важип важип калып кетти ошондуктан сиз сажда са кылып коесуз а бирок рүкүгө барганда эстеп кала турган болсоңуз анда жакшы да туруп туруп кунутту окуп анан кийин саждага барасыз оорунун көбөйүшү канчанчы белгісі чоң белгисиби же кичининб белгилериненби кыямат күндүн мындай қиямат күндүн чоң күнү белгилеринен бұл 10 белги деп айтылынып келет аларга кирбейт аларга кирбейт Бұл оорулар оорулардын жайылышы бұлардың бардығы кичинекей күнөлөргө кирет кичинекей белгілерге кирет кичинекей белгілері кыямат күндөн белгілері ушу бир жетимиш эки белги деп айтылынат ошонун бирөөлөрү оорулардын көбөйүүсү деп келет чачты боесо болобу чачты карадан башкага боесо болот карадан башкага боесо болот карадан башкага боесо болот квас ичсе болобу дейт квас ичсе болот албетте кандай гана ичимдик болбосун алда ушо баягы брожение деп коет го ошондо спиртовой брожение болуп туруп акырын көөп мындай кандайча мастык мастық боло турган болсо уже болбой калат да ал квасы болобу кымызы болобу компот егер де андан ошол ошо брожение болуп коюуланып ә, андан кийин ошо кичине ал жагы ошол спиртовый қала тұрған болса болсо нашасы э ә, анда болбай калат Аға чейин мисалы жөн эле болсо боло ал квасы мен аллахтын өкүмү менен түш көрдүм бирок маанисин түшүнбөй жатам түшүмдө бир куш жети түрдө болуп өзгөрөт экен бирок аттарын билбедим аябай чоң куштар анан ал куш жөнүндө ойлоп келаткан адамдар ичинен жетиге өзгөрөт а бул сыртынан өзгөрөт экен деп ошол мезгилде алла мага ар ким өз жасаганына жараша алат калганын өзүң көрүп жатасын деп айтыптыр андан келатсам бир үйдө даават айтылып жатыптыр ал жерден китептеримди алып үйгө барсам апам бийлеп атат экен чечмелеп бере аластар дейт туугандар мындай да түш түш өзү 3 түрлі болот алладан болот алладан шайтандан болот жана напсиден болот напсиден болгондо ошо ар кандай түштөр кире берет ал напсиден да. а бу жаман түштөр шайтандан келет жакшы түштөр болсо алла тааладан бул куш бар. Бұл алла таалам тарауынан куш кабар дагы жана мусулмандарга бир колдоо иретинде келет да булчу ә? эми жақсы түш көрсеңіз жақсы санағандарға ғана айтыңыз жаман түш көрсеңіз эч айтпаңыз аның зыяны сізге тимейді жана түш жоорулганга байланған деген сөз бар Бұл деген түштү қандай жоорусаңыз ошондой кете береді эми мына жердеги сиз айтып атканыңыз алла таалам ар кимге өз жазасына жараша алат деген бул туура ким жакшы амал кылса кыпындай ал сөзсүз жакшылыгын көрөт э сообун көрөт ал эми ким кыпындай жамандык иш кылса ал дагы жазасын көрөт деп курани каримде алла таала айтып койгон ал эми жети деген бул жакшы сан албетте каабанда жети жолу тегеренебиз э бул жети деген жакшы сан китептерди окуган барсаңыз апам бийлеп жатытыр дап бул эми шайтандын азғырыға эле азгырыгы ага көңүл бурбаш керек жаратқан алла таала барымызға баарыбызга жақсы түштөрдү көргенге дағы насип қылсын алла таала адам жөн эле сыноо үчүн жалған жалган жашоого жөнөткөнбү ошондо баардык адамдар алланын алдында кайтабы ошондо адам тозокко түшсүн же азапталсын булардын баары сыноо үчүн эле да адам баласына түбөлүк тозок берилгенден кейін эмне болот дагы суралабы эгерде өтпей калса дагы түбөлүк тозокко жөнөтүлөбү ушул тууралуу кененерек айтсаңыз дейт өзү туугандар бул жашоо алла таалам сыноо үчүн берген куранда алла таала айтат ал жараткан алла таала өлүмдү жашоны жаратты сілерді сынаш үчүн сілердің кимиңер жакшыраак чырайлуураак амал кыласыңар туурараак амал кыласыңар деп алла таалам курани каримде айткан демек ар бирибиз бул дүйнөдө сыноодо экенбиз жыйырма төрт саат бирөөгө алла таала ден соолук берип сынаса, бирөөдөн ден соолукту алып сынайт экен бирөөгө алла таалам байлык берип сынаса бирөөдөн байлыкты алып сынайт экен бирөөгө билікті беріп сынаса бирөөдөн билікті алып сынай деген. бирөөгө перзент беріп сынаса бирөөдөн перзентті алып қойып сынай деген. демек 24 сағат сіздер біздер, үйде дағы, көшеде дағы базарда дағы, мечитте дағы, жалғыз дағы, жеке жалпы қоғамшылықта дағы, түндөсі дағы, күндүзү дағы сынода екенбіз сынодан кейін бактылуу өтөт ким пайғамбар мухаммад алейхи салам көрсөткөн жолдо жашап өтсе ошол сыноодон бактылуу өтөт дүнүйөдө жүрөгүндө тынчтык жетишэрлик ырыскыга каниет алла таалам жүзүн нурлап бактылуулукту алла таалам берип ал эми акыретте түбөлүктү алла таалам өзүнүн бейиши менен сыйнайт күнөөлөрүн болсо кечирип даражаларын бийик кылат да сыноодон жыгылган пайгамбарыбыз алейхи вассаламдын алып келген таза жашоосуна түшпөсө ал сыноодон жыгылат жыгылат эми кыямат күнү ал жерде тараза бар бул тараза бирок мусулмандарга эле алзу ә, куранда алла таала айтып койгон таразага тартуу бул акыйкат нерсе кыямат күнү бул акыйкат адам баласынын баардык сөздөрү кылган иштери таразага тартылат туугандар имам бухари Рахматулла Алей өзүнүн Бухари шарифиде китебинде эң акырында ушундай ба койгон да анда деген анда деген ал айтқан, ал бани адам баласының амалдары сөздері таразаға тартылынады анткени алла таала курани каримде айтқан аяты бар біз әділеттіліктің таразаларын қойып қойдық қиямат күнгө дейтті. да демек әрбір адамдың қылған іштері таразаланады. таразаланат да таразаланады таразаланат да эми сооптору күнөөлөрүнө караганда салмактуу болуп оор келе турган болсо ал бактылуу адам э ә, ага жарыя болот түбөлүктүү бейишке бара турган эгерде кудай сактасын күнөөлөрү көп болуп салмактуу болуп оор болуп кала турган болсо анда анын энеси ыйласын дейт ага кайгы ага кордук нын шору курусун дейт ага бактысыздык дейт да ушундан улам мынакей ал эми капырларга ага а тараза паразасы жок эле түздөн түз эле ал дозокко алчы ал аны эле турган кеп ал эми тараза ыйманы бар адамдарга болуп эсептелинет эми бул жерден таразадан жыгылып өтпөй калса ыйманы болсо кудай кааласа түбөлүктүү тозокто калбайт калбайт эртеби кечпи сөзсүз кудай кааласа алла таалам өзүнүн ырайымы менен ал күнөөлөрүн тартат дагы жазасын даамын тартат андан кийин бейишке чыгат ал ал эми эмики оло турган болсо құдай сақтасын құдай ә, сақтасын ә, иманы жоқ бола тұрған болса түзден түз ал тозаққа барады түзден түз тозаққа түз түз барады демек құрметті мусулман бір туугандар мынакей сіздерге біздерді алла тағала ушул сыноо үшін жаратып бізді бул суроо сыноону біз ушундай деп билишибиз керек сыноону билишибиз керек бизге баардык нерсе сыноо үчүн ошондуктан айтылнат бул жүздүн чырайы дагы сыноо үчүн жүрөктүн чырайы үшін үчүн депчи пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху алейхи вассаллам сіздерге біздерге ушундай нәрсені алып келді, сыртқы көрүнүштөрдүн бардығы бұл бақыт үчүн емес бұл сыноо үшін байлық дагы билік дагы чырай дағы күч дагы жашоо дағы ден соолук дагы бұлардың булардын баардыгы үшін деп білейлі. албетте алла таалам динди берді бактылуулук үчүн Бұл дин менен жашаса оорулуу оғы адам да бактылуу куни адам даг аз жашағандағы, кем кембагал қай жерде болбосун деп демек сіздің сұрауыңызға дағы мына ушул ә, азапталғаннан кейін түбөлікті тозокто қалмайды, түзе, түбөлікті тозокто қалмайды ал сөзсіз бейішке чыгат деген сөз дагы бір суроо ә, бұл гусул қылғанда, қылғанда, қылғанда аялдарды еркектер, еркектерді аялдар гусул кылса болобу өлгөндөн Бұл мындай туугандар бүгүнкү күндө ушундай учурлар көбөйүп кетті, көбүнчө мына моргтордо жана башкаларда мынаал эркектер аялдарды гусул кылат депчи э бул арам нерсе шарият боюнча адам өлгөндөн кийин аялдарды аялдар жууш керек эркектерди эркектер жууш керек а эгерде мисалы карап туруптуруп туруп аял өлүп калды аял өлүп қалды күйөөсү жуса болобу болбойбу деген бір мәселе бар да аял өліп қалғаннан кейін күйөөсү жууй албайт аны аялдар ғана жууш керек де аял жоқ болса анда күйесі таямум қылдырады таямум жуубайт бүттү эми еркек өліп қалса күйөөсү өліп қалса аны еркектер жууш керек де еркекті жуй тұрған еркек жоқ болып қалса анда аялына рұқсат береді шарият жуғанға демек урматтуу мұсылман бир шариат шариятыбыздын мәселелері буларга амал кылганга баарыбызга алла таалам жардам берсин курани каримдин нуру менен жүрөктөрүбүздү акырет үзді алла таалам нурласын Жаратқан алла таалам өзі өзү жар болсын. кийинки көрүшкөнчө жолукканча алла тааланын амандыгында алла тааламын сактоосунда берекесинде болуңуздар ассаламу алейкум ва ва баарыбызды ушундай жакшы күндөрдө жолуктуруп дүнйөдө дагы акыретте дагы бактылуу инсандардын қатарына қошсын. саламу алейкум ва рахматуллахи уа баракатух